Саламатсыздарбы, урматтуу менин катталуучуларым же болбосо ТикТок көрүүчүлөр! Көбүнчө эркектер мындай кыласыңар да: семизсиңби, арыксыңбы, туруп койчу, көргөзүп койчу, кыймылдап же бийлеп, видео чыгарып койчу, кебетең кандай, келчи, жолугалык, бир кебетеңди көрүп коеюнчу деп, бир башка маневр менен айтасыңар да. Анан колума асыласыңар, баарыңар эле колума эле асылып келатасыңар. Бетиң деле, мойнуң деле жакшы, колуң кантет 100гө чыккан кемпирге окшоп депчи. Бул колдор менен мен миллиондорду, миллиарддарды тапкан аялмын да. Бул колдор менен мен ушул үч уулума бир бирден квартира алып берген аялмын да. Бул колдор менен мен канча адамдарга жакшылык жасаган аялмын да. Бул колдор менен адамдарды өлүмдөн сактап калып жана мен көптөгөн жакшылык кылган аялмын. Бирок анча мынча эркектер, силер мен кылган нерсенин жарымын да кыла албайсыңар да. Ошон үчүн мен бул колдор менен сыймыктанам. Экинчиден, мени көрбөй эле койгула. Мени сүйгөн адам менин кебетеме, менин семизминби, арыкмынбы, ага карабайт. Адамдын адамдык баалуулугуна карайт. Мен кандай аялмын, эмне кыла аламын, ошонун баардыгын карайт чыныгы адам. Мен деле эркектерди ошондой карайм: семизби, арыкпы, колдору жокпу, колунда 100 тонна брышы барбы, бетинде барбы, ал мага чыныгы эркек болсо, конечно, мага адамдык баалуулугу жана эркектик сапаттары менен кызыктуу болот. Ошол себептен, алтындарым, мени көрбөй эле койгула, менин фигурама кызыкпай эле койгула. Весим 95 килограмм, кебетем 102ге начар, колдорум 200гө чыккан, билип койсоңор жакшы болмок.